Деген маселеси бар, идда деген маселеси бар. Идданы билебиз. Идда 3 айыз болот. О дегени, бир аял бир адамдан талак ала турган болсо, уже болду, экөө ажырашты, ошол аялга үйлөнөм деп турасыз. Эң биринчи караңыз, анын иддасы чыктыбы, толук тазаландыбы? Ал иддасы кантип чыгат? Эгер айыз көргөн аял болгон болсо, 3 айыз, үч кан көрөт. Ал кандын, бир кандын мөөнөтү 3 күндөн 10 күнгө чейин болот, кеми 3 күн болуш керек. Ал эми бир айыздан экинчи айызга чейинки тазалыктын арасы 15 күндөн кем болбош керек. Мына ошол тартип менен үч жолу кан көрөт, андан кийин гана башкага турмушка чыкканга болот. Эгер ага чейин турмушка чыгып кетсе, ал нике никеге өтпөйт, ал жашоо зынадан айырмасы болбой калат. А эми эгерде мына ошол аял жашы чоң болгон, айыз көрбөй турган аялдар бар, жашы 50дөн өтүп калган аялдарга кан келбейт уже. Мына ошондой бир жашы чоң аял боло турган болсо, анда алардын айыз мөөнөтү 3 ай болот. Ал кан көрбөгөн аялдыкы. Биз ушуну кээде адаштырып алабыз да, 3 ай болуппу дейт, ооба, болуптур десе, болду, боло берет экен дейт. Жок, ол жаш кыз болгон болсо, ал кан көрөт, ал аныкы кан менен гана эсептелинет, аныкы ай менен эсептелинбейт. А бул жашы чоң болгон, айыз кан көрбөй турган аялдардын иддасы 3 ай болот. Ал эми боюнда бар болгон болсочу, ошол ажырашып аткан мезгилде боюнда бар мезгилинде талак айтылынды, боюнда бар мезгилинде курсагында баласы бар, мына ошол учурда ажырашкан болсо, качан ошол курсагындагы баласыны төрөйт, андан кийин гана башка бирөөгө турмушка чыга алат, ага чейин башка бирөөгө турмушка чыга албайт. Мына ошол маселени дагы сөзсүз түрдө көңүл бурайлы. Кээ бирлер бар экен, наузубилла, ол айыз маселеси эмес өзү, негизи айддада турган аялга дейт, китептерде келтирет, айддада турган аялга жуучу болуп барыштын өзү шарият уруксат бербейт. Масалан, бир аял бир күйөөсүнөн ажырашты, жанагындай иддасы бүтө элек, толук тазаланып бүтө элек, ошол адамга өзү жуучу болуп барылынбайт, мага турмушка чык деп ачык барылбайт ага. Качан иддасы бүтөт, андан кийин барылат. Наузубилла, кээ бирлери бар экен, биздин кулагыбызга келип калды мына ушундай через аркылуу, ушундай дейт: бир адам дейт, аялыма ушундай бир сунуш берип атат экен дейт, күйөөңдөн ажыраш, мен сени алам дейт экен дейт. Ушундай бир жагдайга жетип калыппыз, наузубилла. Ол күйөөңдөн ажыраш деп аткан эркек, мына ошол аялдарыбыздын да кулагын сырга, кулагын алтын сырга, шариатты, кудайдын динине ушундай эле четке кагып аткан эркек сенин балдарыңа ата боло турган эркекпи? Ал убактылуу эле сенен кичине бир пайдаланыш үчүн, убактылуу гана өзүнүн нафсинин кумарынын кызыкчылыгы үчүн гана сенден пайдаланууну каалап атат, башка нерсе жок ал жерде. Ошон үчүн мына ушул маселелерге дагы ар бирибиз көңүл бурайлы. Акулу каули хада ва астагфируллаха ли ва лакум. Жана жумадан кийин жаназабыз бар экен, ар бирибиз, иншалла, жаназа намазына сөзсүз түрдө катышып кетели. امين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضينا بالله تعالى ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Жараткан Аллах, мына ушул жерде айтылган аяттарды, хадистерди эң биринчи угуучулардан кыл, уккан аят, хадистерге амал кылуучулардан кылгын, я Раббал аламин, я Раббал аламин. Баардык үйлөнгөн бир туугандарыбыздын үй бүлөсүнө өзүң берекеңди насип кылгын, я Раббал аламин. Үй бүлөсүнөн мына ошондой бир бузукулукту, мына ошондой бир талак маселелерин өзүң узак кылгын, я Раббал аламин. Балдарыбызды жетим калтырбагын, я Раббал аламин. Балдар эч качан жетим болбосун, я Раббал аламин, я Раббал аламин. Жана ошондой эле мына ошол Чоң Алай жергесинде жаңы бир Даарат коргондо жаңы бир медресе башталды. Ал жерге дагы дуа сурагандар бар. Аллах Таала мына ошол медресени кыяматка чейин дин таркай турган, кыяматка чейин ислам дини, ханафи мазхабы, матуриди акыйдасында бекем бир медреселерден кылгын. Мына ошол ахлу суннада бекем болгон аалымдарды чыгаргын, элине, жерине, мекенине кызмат кылган аалымдарды чыгаргын, я Раббал аламин. Ошол жерге кызматка кирип аткан Тилек дамла, Немат дамла жана башка ошол жердеги бүт баардык кызматта турам деп аткан, кызмат кылам деп аткан дамлалардын эң биринчи мына ошол кызматтарына береке берген, я Раббал аламин. Илимдерин өзүң зыяда кылгын, я Раббал аламин. Мына ошол келген мархум жаназабыздын дагы Аллах субханала таала акыреттик сапарларын байсалдуу кылгын. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар ва азабал кабр.